саламатсыңар ба достор? Біз бүгінгі сабағымызда сол офистік пакеттің негізгі программаларының бірі Microsoft Office текстік редакторын жүктеуінің жолдарын көрсетіп бермекшіміз. Оның үшін біз Microsoft Word текстік редакторын жүктеуінің бір топ жолдарына тоқталып көрелі. Біз Microsoft Word текстік редакторын жүктеуді алғаш барыбызға белгілі болғанда еле мына башқы меню, мына пуск деп тұрады. Ошол пуск кнопкасын курсорды алып барып тұрып, мыштың сол кнопкасын басқан болсақ, бұл жерде башқы меню ашылып атады. Эми бұл жерден мына онда все программа деген команданы бассақ, бұның ішіндегі программалардың тізмесі ашылды. Эми бұл жерден біз мына Microsoft Office деп атайы офистік пакеттің папка түрінде көрсетілуші тұрады. Бұны бір жолы басу менен аның ішіндегі офистік пакетке тиешелүү бір топ программаларға күбө болабыз. Эми бұлардың арасынан Microsoft Word 2010 деген команданы біз командага ошо курсорду алып барып туруп сол кнопканы баса турган болсок, анда бизге учурда Microsoft Word текстик редакторунун жалпы терезеси ачылгандыгына күбө болдук. Бул биринчи түрү. Эми экинчи түрү менен таанышып көрөлү. Бул экинчи түрү ушул эле Microsoft Word текстик редакторуна тиешелүү ярлык биздин жумушчу столубузда турган болсо, анда ошол жумушчу столго мынаунда турат, өзүңүздөр көрүп атасыздар мына. Мына ушул ярлык аркылуу дагы биз Microsoft Word текстик редакторун жүктөө мүмкүнчүлүгү бар. Ал үчүн ошол ярлыктын өзүнө курсорду алып барып туруп, мыштын сол кнопкасын үзгүлтүксүз түрдө эки жолу басуу менен жүктөөгө болот мисалы. Мына мен эки жолу бастым. Мына бул жерде Word текстик редакторунун терезеси жүктөлдү. Эми ушул эле ярлыкка кайрадан курсорду алып барып, биз экинчи жол менен тааныштык, азыр үчүнчү жолун көрсөтүп берем. Ушул эле ярлыкка курсорду алып барып туруп, мыштын оң кнопкасын баса турган болсок, бая сол кнопкасы менен эки жолу басуу менен ачтык эле, азыр оң кнопкасын бастым. Оң кнопкасын басуу менен биз контексттик менюну чакырып алабыз дагы, бул жерде мына открыть деген команданы бассаңыз дагы, бул жерде Microsoft Word текстик редакторунун терезеси ачылып жатат. Эми мындан башка дагы кандай түрү болушу мүмкүн? Эми мындан башка дагы кайрадан эле биз башкы меню пуска кайрылабыз. Бул жерде пуска барабыз дагы, пусктан башкы менюну чакырып алып, бул жерде все программа деп, андан кийин бул жерде баягы Microsoft Office'ке келген болсок, азыр биз бул жерден стандарт не деген команданы табабыз. Мына стандарт не деп турат. Мына бул жерде стандарт программалардын катарында бизде мына выполнить деген команда турат. Мына ушул выполнить командасын баса турган болсок, бизге выполнить деген аталыштагы чакан көрүнүштөгү терезебиз ушул жерге пайда болот. Бул жерде мына бул адрестер жолчосу деп коет бул жерде. Ушу адрестер жолчосунда биз кайсыл программаны ача турган болсок, ошол программанын адресин жазмакчыбыз. Мисалы, азыр мен бул жерге Microsoft Word текстик редакторун ачуушубуз керек болуп турат. Ал үчүн биз ушул жерге Win Word деп жазабыз. Win Word деп туруп, ОК кнопкасын баса турган болсок, дагы Microsoft Word текстик редактору ачылат. Андан сырткары дагы кандай вариант болушу мүмкүн? Андан сырткары биз мына бул кайра эле мына бул маселелер панелине кайрмакчыбыз. Бул жерде маселелер панели мына пусктан баштап мына бул экрандын төмөнкү көрүнүшү, мына бул мына бул сааттар турат. Бул жерде антивирустук программалардын көрүнүшү, торрент программалары жана башка. Мына ушул жерде дагы бизге Microsoft Word текстик редакторуна тиешелүү атайын ярлыктын тургандыгын көрүп атасыздар. Мына ушуну да бир жолу ушул жерге курсорду алып барып сол кнопканы басуу менен дагы Word терезесин чакырып алууга мүмкүнчүлүк бар. Эми дагы бир баса белгилеп айта кете турган нерсе. Эгер мына бул маселелер панелинде мисалы мына бул
ярлык түрүндөгү көрүнүш, мисалы чок болсо дейин, мына зет программа из панелси адашпасай, мына чок болуп кетет. Ушундай болуп чок болгон болсо, ал эми мына жумушчу столдо дагы мына ярлык, бул да тоже чок болгон болсо, анда биз ушул жерге ярлыкты кантип түзүп алабыз? Маселе ошол жерде турат. Эми ушул биз өзүбүздүн иштеп жаткан программабызга тиешелүү ярлыкты түзүп алуунун да жолдору бар. Ал үчүн мына башкы меню пускка барабыз дагы. Бул жерден баягындай эле все программага барып, бул жерден Microsoft Office'ке келип, ал жерден Microsoft Word 2010 деген командага келип туруп, ушул жерге мыштын оң кнопкасын басып, контексттик менюну чакырып алып, бул жерден отправить, андан кийин каскадтык менюдон рабочий стол создать ярлык деген команданы басып койсоңуздар, мына бизге мына бул жерге ярлык пайда болду. Мына мына бул ярлыкты биз азыр түзүп алдык. Бул ярлык түзүүнүн биринчи жолу. Мына ошондой ярлык түзүп туруп, анан мындан ары дагы кирип кетүүгө болот. Эгерде биз ярлык түзүүнүн бул жолун билбей турган болсок, анда бир аз татаалыраак жолу бар. Ал үчүн ушул эле жумушчу столго оң кнопканы басып, андан кийин создать командасына келип, каскадтык менюга өтүп, бул жактан ярлык деген команда турат. Мына ушуну бир жолу баса турган болсок, бул жерде создать ярлык деген диалогтук терезе чыкты. Эми ушул жерден обзор кнопкасын басуу менен обзор файлов и папок деген терезени чакырабыз. Бул жерде мына компьютер деп турат. Компьютердин мына тушун карасаңыздар, мына плюс белгиси турат. Ушул плюс белгисин басабыз. Ал учурда компьютерге тиешелүү ичиндегилер ачылат. Бул жерден биз эми баягы операциондук системанын жардамчы программаларын орнотуп койгон учурда бүт баардык программалар локальный диск дга келип сга келип жайгашкандыгын биз жалпыбыз билебиз. Ошон үчүн ушул локальный диск сынын тушундагы плюсту басабыз. Бул жерден программа файлы 86. Эми кээ бир компьютерлерде 86 жок болуп калышы мүмкүн. Эгер жок болуп калган болсо программа файлы баса бересиздер. Мен ушул учурда ошо мына программа файлы 86 басып көрөйүн. Эгер жок болсо кайрылабыз башкасына. Мына бул жерде мен мына программа файлы 86 тушундагы плюсту бастым эле, бул минус болуп калды дагы. Анын ичиндеги бир топ жардамчы программалардын ушул жерде тургандыгын көрүп атасыздар. Эми мен ушул жерден ылдый жылуу менен мына Microsoft Office'ке келемин. Бунун да тушунда плюс белгиси турат. Аны басабыз. Андан кийин мына офистин мына минус болуп ичи ачылды. Бунул жерден Microsoft Office 15'те же 14'те болушу мүмкүн. Азыр мен 15'ти ачып көрөйүн. Эгер жок болгон болсо 14'кө кайрылабыз. Офис бул да жок экен, мына 14'кө кайрылат экенбиз. 14'кө кайрылуу менен мына офис 14'түн деген папканын ичин ачып алдык. Эми ушул жерден биз жанагы өзүбүзгө тиешелүү Microsoft Word текст редакторунун тиешелүү exe файлын табышыбыз керек болот. Мисалы мындай барактай турган болсоңуздар, бул жерде мына баардык программалардын ошондой exe файлы бар. Мисалы мына Excel'дин exe файлы турат. Мына ушул сыяктуу WinWord деп Windows текст редактор неме Microsoft Word текст редакторунун да ошондой exe файлы бар. Ошону издеп табышыбыз керек болот мындай ылдый барактап. Мисалы мына Access'тики мынан да турат. Андан сырткары дальше кете берели. Так, азыр барактоо менен бул жерде программа өтө көлөмдүү болгондугу үчүн мына биз таап алдык. WinWord чекит exe деп турат. Мына ушул exe файлды таап туруп, ушуну мындай бир басып белгилеп алабыз дагы төмөн жактан ок кнопкасын басабыз. Андан кийин мына ушул адресте exe файл жайгашкандыгын көрдүк. Андан кийин биз далее кнопкасын басып, акырында готово кнопкасын басуу менен биз мынабул жерге мынабул Microsoft Word текст редакторуна тиешелүү ярлыкты чакырып алдык. Эми ушул эле текст редакторду мындай мыштын сол кнопкасын басуу менен белгилейбиз дагы. Кайрадан мыштын сол кнопкасын ошол значоктун үстүнө басып, сол кнопканы кое бербестен ташуу жолу менен төмөн карап алып келебиз маселелер панелине. Маселелер панелинин тиешелүү жерине алып келгенден кийин ошол жерге көрсөтүп туруп, мыштын сол кнопкасын кое берген болсок, ушул жерге мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, бул келди. Эми кааласак биз ушул жерден жүктөсөк болот, кааласак бул жактан жүктөсөк болот. Муну эки жолу басуу менен мына бул жак ачылып жатат. Буга дагы күбө болдуңуздар.
Так, ал эми маселелер панелинде дагы турат. Муну да басы менен мындай ачып алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Эми биз эгерде такыр эле эч бир ушул аткарган операцияларды эч кандай аткарууга унутуп калган учурлар кез келген болсо, анда өзүңүздүн сакталган документиңиз аркылуу деле кирип кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Мисалы, мына экранда турган мына привет деген документ турат. Ушул документти ачып алып алгач, андан кийин файлга кирип создать командасын басып, бул жерден создать командасын дагы бир жолу басып менен дагы жаңы экран чакырып, сиз өзүңүздүн ишиңизди улантып кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Мына достор, ушундай мен бүгүнкү сабагыбызда WordText редакторун чакырып алуунун жолун, башкача айтканда жүктөөнүн жолдору менен боюнча сиздер менен бирге сабак өтүүгө аракет кылдым. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыздар.